79-дан бери. Кызматкерлердин негизи 70 экен, жок адамдар тейлей турган. Элдин баары жумуштан калып, убакыттын баарын кетирип атат ушу эмеге. Эмне, азыркы убакта көйгөй болуп аткан, мына көйгөй эмес эми, пока элдин санын көбөйтүп аткан жаңы ыкма кетти: балдарды электрондук мектепке каттоо. Ошого байланыштуу Талас районунун айыл өкмөттөрү жана Талас шаарыныкы, тем более биздики обл центрде болгондон кийин, Бакай Ата, Кара Буурадан да келип калышып атат да. Андыктан биз айла жок, область боюнча тейлөөгө мажбурбуз да, келген кишини артка жөнөткөнгө болбойт.